Авторейт учурунда тилемчилик кылган 3 өспүрүм кармалды. Маалыматка караганда шаарда 3 күн бою тилемчи рейди өткөрүлүп, түндө көчөдө жүргөн өспүрүмдөр кармалды. Кармалган балдарды адаптациялоо жана реабилитациялоо борборуна жеткирилип, каттоого алынды. Алар милиция кызматкерлеринин көзөмөлүндө болот. Эл аралык террордук топтун мүчөсү деген жаран кармалды. Бул тууралуу бүгүн улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети кабарлашты. Мекеменин маалыматына караганда 8 апрелде Сириядагы согушка жөнөтүү үчүн жарандарды азгыруу каналдарын аныктоо боюнча контур террордук иш-чаралар алкагында Жалабат облусунда туулган 23 жаштагы жаран колго түшкөн. Баткен облусуна караштуу Айдаркен шаарында 32 жаштагы киши тоодон 20 метр бийиктиктен кулап түшүп, каза болду. 1985 жылы туулган эркек киши тоого чөп тергени чыгып 20 метр бийиктиктен кулап түшүп каза болгон. Анын сөөгү милиция кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Орусиянын Санкт-Петербург шаарында 22 апрель күнү полицейлер колунда адамдын ички органдары салынган атайын баштык кармаган жаранды кармашкан. Маалыматка караганда баштыгынан адам органдары табылган жаран кыргызстандык болуп чыккан. Ал 23 жашта, кутуда адамдын ички органдары салынган ондогон желим контейнерлер болгон. Бүгүн Кадамжай шаарында Volkswagen үлгүсүндөгү жеңил унаа күйүп кетти. Маалыматка караганда өрт унаанын ээси электр ширетүүчү менен оңдоп жатканда тутанган. Кырсык болгон жерге өрт өчүрүүчү кызмат өз убагында келип өрттү өчүрүп калды. Кырсыктан адам жабыркаган жок. Ажылыкка төлөмдөрдү кабыл алуу 28 апрелге чейин узартылды. Бул тууралуу муфтияттан билдиришти. Белгилей кетсек, быйыл кыргызстандык зыяратчылар үчүн Сауд Арабиясы 4585 орун бөлгөн. Ажылык сапардын баасы буга чейин 2600 доллардын тегерегинде болоору айтылып, анын 1550 доллары жол киреге кетмек. Кийинчерээк бул акчага 160 доллар кошулган. Кыргыз саясатындагы динозаврлардын бири карт саясатчы Кадимки Кубатбек Байболов президенттик шайлоодо кайсы бир талапкерди сүрөө максатында бардыгын сындыргандын өткөрүп жатыптыр. Бирок кашайып бири да кубулга толбой аткандай болбосо бул капчыгы калың аксакалыбыз алигүнчү аны жасап түзөп пул менен камсыздап эл алдына алып чыга салмак. Өмүр бою чекист болгон Байболов ким бирөөлөрдү биришке даярдаганга өлө жакшы көрөрүн айткандар бар. Анын үстүнө акча маселеси бул кишини ойлондурбайт. Аны эвагале пачкалеп эмес сумкелеп жыйып койгон. Азыр бул кишиге бир жигит керек болуп турат деп жазат Эгемен кежи сайты. Кайсы бийлик болбосун тилин таап биринчи кызматтан ыргыса буту жерге тийбей жатып экинчи ээрге эремишкендер боюнча атына ат салдырбагандар бар эмеспи? Булар ушунчалык ийкемдүү келишкендиктен бардык бийлик учурунда жашап кете алышат, болгондо да узак жашашат. Жогорку кеңештеги бир бол фракциясынын депутаты Аскар Шадиев аттуу адам бар. Чын эле бул качанкы Шадиев экени эң жакшы билесиздер да. Үйгө мүмкүнчүлүгү өтө жогору болгон Шадиев учурда кийинки президент ким болот деген анализди жүргүзүп, улам бир коргоо баш багып жүрөт. Кийинки президенттикке өтүп кете турган бирөөгө көзү жетсе, ошого эремишип этегин кармай турганы маалым деп жазат Де Факто. Кыргызстанда мамлекеттик кызматкерлердин 40% ашуунун аялдар түзөт. Улуттук статистика комитетинин маалыматына караганда 2017 жылдын 1 январына карата мамлекеттик кызматкерлердин саны коргоо, коомдук тартип жана коопсуздукту камсыз кылуучу мамлекеттик органдардын кызматкерлеринин санын кошпогондо 17,7 миң адамды түздү жана алардын саны өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырганда 2% төмөндөдү. Мамлекеттик кызматкерлердин жалпы санынын 40% ашыгын аялдар түзөт. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында иштегендердин саны 10 миң адамды түзсө, алардын 1/3 ашыгы аялдар. Ош шаарында 3М төрөлдү. Кечээ Ош шаардык төрөт үйүндө 34 жаштагы аял 3М кыз төрөдү. Бул тууралуу аталган төрөт станционарынын башкы дарыгери Зейнеп Исраилова билдирди. Маалыматка караганда ымыркайлардын 3 этен кыз. Эне кыздарды операция жолу менен төрөдү. Биринчи төрөлгөн кыздын салмагы 2 кг 30 грамм. Ал эми экинчиси 2 кг 340 грамм болсо, үчүнчүсү 2 кг 800 грамм. Ош шаардык төрөт үйүнүн билдиришкендей, учурда эне менен кыздардын абалы жакшы.
Мектепте окуучусун уруп жиберген мугалим окуучусунан таяк жеди. Окуя Кытайда болгон. Жаңжал мугалим окуучуну уруп жибергенде башталган. Ага ачууланган окуучу сабап таштагандан качкан эмес. Ал эми башка окуучулар экөөнү ажыратууга аракет кылышкан. Sizler Sait Kavar Türmögündögü jaŋılıktar menen tanıştıñızdar. Eske salsak Oştubu telekanalı internet basılmalarından alınan maalımattardın mañy-maŋızına jooptuu emes. İçiñizder köngüldü ulansın, salamatta kalıñızdar.